Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүнкү күндө биз Кара Балтага келдик, Улук мырзанын короосуна келдик. Бүгүн биз сиздерге Улук мырзанын короосунан дагы бир бүгүн чоң чыгарылышты көрсөтүп беребиз. Аягына чейин көрүп туруңуздар. Кой, кочкорлор, козулар бүт баары бар. Биз алгач чыгарылышыбызды Улук мырзанын мына асыл тукум мыкты кочкорлорунан баштайлы деп көрсөттүк. Могул жерде көрүп турсаңыздар, тогуз кочкору бар. Башында кыскача көрсөтүп коелу, андан кийин ар бир кочкордун параметрлерин тартып көрсөтөбүз. А бул жакта болсо Улук байке өзү өзүнүн кочкорлору менен, кочкорлоруну мени менен бирге, туугандар, бүгүн толук сиздерге көрсөтүп чыгат. Эгер сиздер арашан кочкорлорун издеп аткан болсоңуздар, могу кочкорлорду бир четтен карап, маани берип карап туруңуздар. Анда эмесе Улук байкени кепке тарталы. Ассалому алейкум, ага. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңөр жакшы келип алдыңарбы? Келип калдык, буюрса. Короодун астына биринчи чоң кочкорлордон баштайт экенбиз анда. Ооба, кудай кааласа, мына бул жерде азыр тогуз кочкор, дагы кочкорлор бар, козу кочкорлор бар. Азыр баардыгын кармап турушка мүмкүн эмес болуп калды. Эми азыр баардыгын параметрге алып баштай беребиз, буюрса. Биринчи номердеги кочкор чыкты. Кочкорлордун бирден параметрлерин көрсөтүп беребиз. Улук мырза, по пути линияларын айтып кете бересиз, э? Ооба, мынакей, бул 80дин небереси, 0дөн мынакей метр, буюрса. Метр под метр экен. Под метр. Линиясын эмне дедиңиз? Линиясы 80дин небереси. 80 линия экен да. 80дин небереси. Мына. Мынакей, 19+. Болду, өздөрү көрүп. 19 плюс, тиши алты тиш. Тишин ачып койсоң. Бул 2,5да экен да анда. 2,5да, мынакей, алты тиш. Болду, аябай көрүнүшү кыйын болуп атат го. Болду. Бааларын кандай кылабыз? Баалары бул 5000 доллар, распродажа. Дагы 5000 доллар, э? Ооба, дагы сүйлөшөбүз, баасын түшүрүп беребиз, буюрса, чала берсин. 80дин небереси экен, туугандар. 80дин небереси, төштү, башканы. Айландырып көрсөтүп коеюн. Азыр иштеп атат бул, буюрса, койлор токтуларга кошулган. Биринчи номердеги кочкор. Бул болсо экинчи номердеги кочкор. Муну дагы параметрлерин өлчөп көрсөтөбүз. Улук байке, линияларын айтып бериңиз. Широкийдин небереси. Широкийдин небереси, э? Жаш кочкор экен, жакшы кочкор экен мына. Эки тиш, бою метр почти, бир аз жатып калып атат. Эми могул жер баары бир асты асфальт эмес да, ар кандай өлчөнөт ар кандай жерде. Ооба. Куйругу өтө күчтүү экен, э, куйругу. Өтө күчтүү, разрез мыкты, кулак дагы мыкты, кулак 21 таза. Болду. Эки тиш, тишин ачып көрсөтүп койсоң. Широкий болду, эки тиш экен, э, конкретно эки тиш экен. Горбонос. Кочкоруңуз мыкты экен, шеф. Мына жетелеңчи, басыгын көрүп коелу. Баасын кандай кылабыз? Баасын сүйлөшөбүз, буга 10 000 эле сурап атабыз. Болду. Эки тиш, широкийдин небереси, өтө мыкты. Үчүнчү номердеги кочкор, бул верблюд деген кочкор, туугандар. Могу короодогу эң чоң кочкор. Эң чоңунун бири верблюд. Метрге алсаң. Мына бул короодо уже 2 жыл иштеди, э? 2 жылдан көп иштеди. Метр 4, метр 3 таза. Бул метр плюс экен да, э? Ооба, метр плюс. Көрдүңүздөр, баары метр плюс кочкор, туугандар. Бул жерде 2 жылдан ашык козуларды берди, ушул жерде иштеди. Көрүп коюңуздар, азыр кулагын көрөсүздөр. Алды Өзбекстанга, Казакстанга кетти козулары, буюрса. Разрез мыкты, алты тиш, бул дагы кулак 20. Болду, э, көрдүңүздөр. Мына ушул кочкор, туугандар, бир кое берип койсоң. Мунун төштөрү, эмелери. Кое бергин. Болду. Ох, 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 ох. Баасы бул 5000 долларга акция болуп атат, буюрса. 5000 долларга? 5000 доллар. Мына 5000 долларга. Убагында 15 000 долларга берилген эмес. Мына, туугандар, өзүңүздөр чалып сүйлөшө бересиздер. Верблюд деген кочкор бүгүнкү күндө 5000 долларга баасы коюлду. Кийинки кочкорубуз Гүлүбердин небереси, туугандар. Эгерде бели түз, сөөгү мыкты, дене түзүлүшү өтө мыкты кочкор издегендер болсо, муну көрүп коюңуздар, э. Куйруктары да тик тартылган, өзүгө компактный, бели түп түз, шыйрактары узун кочкор издегендер болсо, бир көрүп коюңуздар. Кийинки кочкор мына ушундай экен, э? Шрам деген кочкорубуз. Метр мына бул жерде турат, мына. Өзүңүздөр дагы көрүп коюңуздар, мына чамалап көрсөтүп атабыз, э? Метр плюс. Бул канча жашта? Бул 4 тиш. Охо. Баспа, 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 жөн эле мындай кылсаң. Куйруктары. Разрез бар экен, туугандар. Разрез мынакей. Мощный разрез. Ичи ак экен. Булак 21 таза. Мына шефтер, э? Көрдүңүздөр. Төшүн көрсөтүп коеюнчу. Төштү көрсөтүп. Тишин да ачып коеюн. Болду, тиштери таптаза, жаш. Канча тиш дедиңиз? 4 тиштен 6 тишке которуп атат да буюрса. Бул да 2,5да экен да анда, э? Болду. Мунун баасын канча коебуз? Мунун баасын 10 сурап атабыз. Бирок түшүрүп беребиз жакшы эле. Болду, 10 000 доллар түшүрүп беребиз дейт. Былтыр жалаң ушунун козусун сатканмын. 20 кочкорун сатканмын буюрса. Кое бере бер. Кана. Оппа. Ошо кочкордун жанына барат экен да, тым коюңуз. Кое берсең? Сүзүп салбайбы? Сүзөт, сүзөт, сүзөт. 5 номердеги кочкор, могу Тайсон линиясындагы кочкор, туугандар, э? Бизди дагы өзүн да чарчатты аз чыгарып атканда. Мүнөзү чатак кочкор экен. Тарта бер, сразу эле тарта бер. Параметрлерин тарта бериңиздер. Короодогу эң светлый кочкорлордун бири. Параметр 96 таза. 96 кулак тартып кое берле. Кулак 20 плюс. Машалла. Бул кечээ бир дос балада койлорду качырып келди да, буюрса ошо бир аз жүдөп турат. Болду, болду. Коюп апара бер. Мунун баасы акция, туугандар. 150 000 сом. Акция, туугандар. 150 000 сомго мына ушул Тайсон линиясындагы кочкорду койду. Жашы канча мунун, шеф? Мунун жашы 4 тиш, 6 тишке которду бул дагы. 6 тиш. Болду. Бошоттуң. Корого кете берсин. Кете берсин, кое берген. Бул сүзөт азыр. Мына секрет да. Кезектеги кочкорду да көрүп коюңуздар. Могу жаш кочкор, э? Бул 2 тиш, Lexus'тун баласы. Lexus. Бул дагы пробный коюлду. Ошого бир аз кыйналып турат. Узуну аябай узун. Мына. Куйрук разрез бар. Бою дагы мына, туугандар. Под метр болчу, азыр так койлорго кошулгандан кийин эми чөгөт бир аз. Азыр 97 тегереги турат. Кулагына под метр экен да азыр. Ооба, под метр. Кулак страшно, бирок 22 бар. Мына кулагы дагы жайылган, аябай чоң, горбонос мыкты, тишин көрсөтсөң. Атасы Lexus сатылып кеткен, э? Сатылып кеткен. Болду, туугандар. Мунун баасы канчага коебуз? Өтө мыкты, бул дагы козу кезинде берген эмеспиз жакшы эле акчага, азыр 3000 долларга коебуз. 3000 долларга жаш кочкор алыңыздар, туугандар. Дагы түшүрүп беребиз. Дагы түшүрүп беребиз деп сүйлөшө беребиз. Узун, бирок өтө мыкты. Кана, бошотуң. Кое берер. Оппа. Узун кочкор экен бирок чындыгында, туугандар. Жаш кочкор, туугандар, горячий кочкор экен да, көрдүңүздөр. Өңү дагы апельсиновый. Эң светлый кочкор бул. Эң светлый кочкор. Мунун куйругун эле карай бере турган кочкор экен да, карап койсоңуздар. Өтө күчтүү куйругу дагычы, машалла. Мондай. До конца разрез. Болду, болду. Өтө мыкты чындыгында. Бою метр ашуун. Бул жаш кочкорбу? Жаш. Оп, оп, оп. Мына. Көрдүңүздөр, параметрлерин көрүп коюңуздар. Бою метр ашуун. Метр ашуун азыр жатып алып атат. Кулакка койсоң, кулак 20 плюс. Мына эли турду, э? Эли турду. Кулак 20 плюс. Туруш кыйын экен да. Тишин көрсөтүп кой бери. Слишком башын көп кыймылдатат экен. Мынакей 2 тиш. Мунун тиши жашыраак экен. Баягы 2 тишке караганда. Бул жаңы эле сайды мына. Мунун баасы канча коебуз? Өтө мыкты, муну деле 10 эле сурап атабыз. Мунун баасы да 10 000 доллар экен. 10 000 доллар, бирок түшүрүп беребиз. Корого келсе буюрса. Ушул жерге келип сүйлөшө бересиздер, туугандар, э? Болду. 2 тиш, самый светлый кочкор. Афган өңдөр жолдо калат экен. Горбоносый кочкорлор, кочкор издегендер барбы мына? Коңкосу мыкты болсун дегендер, мына горбоносый кочкор чыкты. Метрди кое бер. Жакшылап кой. Метрди өлчөй бериңиздер, мен куйрук тараптарды көрсөтүп коеюн, э? Разрез бар, машалла. Разрез. Костяк квадратный кочкор экен, э? Мына коңкосу, көрдүңүздөрбү, мына коңкосу. Метр плюс. Машалла, мына. Мына боюну. Могул жактан көрсөтүп атабыз, э. Бир карап коюңуздар ушул жактарда мына. Кулагын өлчөп коюңуздар. Жашы канчада? Бул дагы алты тиш жарды. Алты тишти азыр. Кулак 21 таза. Мына, көрдүңүздөрбү? Кулак 21. Бул кочкорубуз дагы тишин көрсөтсөң. Ака, тиши алты тиш. Кое берер. Мунун баасы канча коебуз? Акция, бул дагы баягы 5000, 10 000 долларлык кочкорлордун бири. 100 000 сомго беребиз азыр. А, муну 100 000 сомгобу? Акция, туугандар, 100 Супер миң акция. сомго супер акция. Мына горбоносый мына кочкорду алам десеңиздер, 8 номердеги кочкор супер акция. Мына ошол кочкорду келип көрүңүздөр. Коңкосу мыкты экен, э? Мыкты, Көрдүңүздөр. мыкты. Мына. 100 000 сомго ушуну берет экен. Келип жетишип калыңыздар. Мыногу эки жаш кочкорубузга жакшылап көңүл буруңуздар. Мыкты кочкорлор сатылат. Жаңы эки тиш, Гулливердин неберелери, Арнольдтун балдары. Чындыгында жаш, жакшы коз кочкор издегендер болсо, сөзсүз көрүңүздөр. Мынау бири бирине окшошкон кочкорлор бир кочкордун балдары, эгиз эмес, ушул жагын маани берип коюңуздар. Экөө жалгыз жалгыз туулган, бирок бирге чоңойгон, эгизде жүргөн козулар. Экөө тең сулуу, турган турпаты, эмне, симпатия деп коебуз же жылдызыбы. Мына карап коюңуздар. Өтө бири бирине келишип турат. Мисалы, мынусун кармап көрөлү, э. Турганы бир сүрү башкача козу экен, жаш кочкор мына. Разрези менен Разрез куйругунда. мыкты. Булар Аркыда дагы разрез мыкты, экөөнүндө тең. Булар жаңы эки тиш жарып атабы? Жаңы жарды. Мына жүнү да Буюрса. сонун экен, э, көрдүңүздөр, төштөрү, мына төштөр чыгып, төшү чоң болгондо мондай чыгып туруп, мойну узун кочкор мындай тик болот да, анан мойну узун эмес болсо, башы жерге түшө берет. Алдыңкы буттары бийик болсо, ошондо кочкор мындай башы жерге түшө бербей, мындай кармаганда тик турат да. Бул дагы бир көрсөтүп кой. Почти ошонун эле шериги экен, э? Шериги, экөө Окшош. окшош. Могу Улук байкеге чалганда кайсы деп адаштырып албай, ак футболка кармап турган бала же бияктагысы деп туруп, өзүңүздөр чалып сүйлөшө бересиздер, э? Кудай кааласа, гана метрге бир коюп койгула. Прозрачно эле. 90 үстү экен да, по-любому. 90 плюс, 97, 95 таза да. Буга деле койсоң, сразу эле метрге койсо бар экөөнү. Хо-хо-хо-хо. Арнольд. Муну кичине артка кетип калды да. Аркага кетип калды. Бирок андан 1-2 сантиметрге бул кичирээк окшойт, э? Бир аз, 95 да. Бир аз мынабусы кичирээк. чоң экен, э, Жатып алып чындыгында. атат. Бул чоңураак. Машалла. Кулакты өлчөп айтып коюңуздар, э? Кулакты тартып кое бер. Канча экен? 22. Болду. Буга койсоң. Ох. Мунусу чарс экен, э. Кулагын ылдый Наоборот, түшүр. ылдый. Почти 21. кулагы бирдей эле. 21 плюс. Арнольдтун балдары. Арнольдтун балдары, Гүлбердин прямой неберелери. Эми мобуларга кызыккандар көп болсо керек. Алам дегендер болсо, алып сүйлөшө бериңиздер. Баары бир жаш, жакшы нерсе тез өтөт. А бааларын кандай кылабыз? Кое бере бергиле. Баалары 5000ден эле сурап атат. Ох. 5000 доллардан, э? Ой. Ойношот, аха. Ойной берсин. Булар былтыр жайда туулганбы? Булар, Кечки тууттар, э? Тишин көрсөтпөдүңөр, а? Мындай Жаңы жарды да, мейли кетип калды. Неме да, баягы былтыры январда 1,5 жаштар бар, чоң көрүнөт да, баягы эки тиштер көрсөттүк го, булар жашыраак көрүнөт экен. Булар На глаз деле. Машалла, көз тийбесин. Улукбек экенин азыр ишенген кочкору мына ушул кочкор, туугандар. Короодогу эң кыйын кочкор, доминант кочкор. Буюрса, ушул кочкордон көпчүлүк койлор качып бүтүптүр. Козулары бар, ушул жерге келсеңиздер, жакшы-жакшы козулары. Гиганттын линиясындагы өзү дагы мындай турган турпаты кишини кызыкта турган кочкор, э, көрдүңүздөрбү? Тумар аттуу кочкорубуз. Тумар. Могу жактарда бир көрсөткөм. Сатпайсыз десем, жок деди эле. Эмне кыласыз? Азыр ошо сатууга баасы келсе койдук. Сатууга чыгардык. Себеби койлордун баардыгын качырдык, буюрса. Машалла. Анан козусу дагы бар, пробный бул жерде. Бул өтө мыкты, бунун козулары дагы издеп жүрүп кайра алганбыз негизинен. Тумардычы. Тумар жүнү дагы гладкий. Өзү дагы мындай өтө эме да, мындай сүрдүү, сулуу, жылдыздуу, көзгө мындай көрүнө турган кочкор да. Метр ашуун. Мына метр мына жакта турат шефтер. Көрүп коюңуздар, мына буттары мына жактан. Жатып алып атат. Аз буттар тизелери ийилип кетти. Мейли. Мейли, кое берер. Баары көрүнүп эле турат. Кулакка. Кулагын өлчөп коюңуздар. Эми бул кочкоруңуздун барго, мындай конструкциясы, дене түзүлүшү, сөөктөрү мындай өзүнө өтө чапчаң да, жарашат. Өтө ылайык. Мындай анан төрт бурчтук, мындай ичке эмес. Анан курсагы букаңгындай чоң. Чоң курсак. Бука курсак чындагында. Кулагын бир тартпай 21 плюс. Мына кулагы. Мына. Болду. Баштары да светлый, жүнү да гладкий. Мунун баасы барбы анан? Мунун эми баасы жок пока. Келишим баада болот, буюрса. Биз башында койго кошуп атканда биз жакшы акчага берген эмеспиз. Азыр койлор качып калдыбы сизде? Азыр полный качып бүттү, буюрса, койлор. Болду. Сиз жайы менен эле кошуп аттыңыз да, э? Биз жайы менен коштук, төрттөн бештен кылып, буюрса, жайы менен кошуп бүтүрдүк. Көрдүңүздөрбү? Азыр дагы Тумар аттуу кочкор. Тумар кызык. Күүгө келип калды. Ана куйруктары, разрези, реально козусу дагы өтө мыкты. Былтыркы сатылган козулары дагы мыкты козулар бар. Быйылкы азыр короодо дагы турат мыктысы. Шеф, бул канча жашта? Бул алты тиш. Алты тиштен эми өтүп атат, буюрса. Болду. 3 жаш болуп калыптыр Күчүндө, да. 3 жаш. Өтө күчүндө азырчы. Өтө күчүндө мезгил экен. Тумар дейт, көрдүңүздөрбү? Ана жетелеңчи астыга, шеф, мына тумарды. Охо. Машалла, мына тумардын баасы келишимдүү экен. Чалып сүйлөшөсүздөр, эми баары бир расчет аласыздар да. Бул жакта эң кымбат кочкорду канчага койду, баары эң күчтүүсү ушул болгондон кийин эң кымбаты ушул болот. Чалып сүйлөшө Эми азыр бересиздер. чындыгында ушундай кочкорлорду, ушундай козу берген кочкорлорду 100 000, 100 000ге бааланып атат чын-чынына келгенде. Азыр эми биз 100 000 дебейбиз, реальный баага беребиз. Болду. Бул жагын жекече чалып сүйлөшөт экенсиздер. Кочкорлорду көрсөтүп бүттүк. Мындан кийин ургаачылар чыгат. Аягына чейин көрдүңүздөр. Кочкор издесеңиздер, мына Улук байкенин номерлерине чалып сүйлөшө бересиздер. Азыр сиздерге сатыла турган кой козуларды, ургаачы баштууларды да көрсөтүп коелу. О, байкелер, мына ургаачыларга да кезек келип жетти. Кочкорлорду көрдүңүздөр. 70тен ашык ургаачы бар экен. Токтусу, козусу, кою бар. Анда эмесе көрүңүздөр, ургаачылардан дагы алыңыздар. Мына биринчи партия чыкты. Кызыккандар көрүңүздөр. Булар токтуларбы? 14 баш токтулар, булар азыр бир апта болду, кочкор коштук, буюрса. А, уже кошуп салдыңыздар. Коштук уже. Бирок жашыраак токтулар окшойт, э? Мыкты, жашыраак, бирок болот да азыр мына кошконго. Тиш жаңы жарып атат. Тиш жаңы жарып аткан токтулар. 14 Шрам баш. кошулуп атат, буюрса. Шрам? Шрам. Гүлүүрдүн небереси. Гүлүүрдүн небереси, туугандар, ушуларга секирип атыптыр, буюрса. Качып калган болсо сиздерге плюс, болбосо кочкорду кошуп алсаңыздар да болот деген сөз. 14 баш, эки тиш токтулар, эртерээк көрсөтөбүз. Бааларын сурап коелу, э? Баалар 32 000 сомдон. 32 000 сомдон жакшы баада коюлуп атат. Супер акция. Кызыккандар болсо көрүңүздөр. Кочкорлор уже анча мынча секирген болсо керек, э? Секирди, кудай кааласа, баардыгы эттүү секирип атат. Дагы бир эки күндө сиздер алып кеткичеңиздер дагы күлөп калабы, кудай билет мына. Биринчи партия чыкты, 32. Может, баардыгы токтоп калышы мүмкүн. 32 000 сомдон мыногу партия, биринчи партия коюлду. Жаңы тиш жарып аткан токтулар, туугандар. Кызыгы байланышып көрүңүздөр, эми камай беребиз, болду, айдай бериңиздер. Баары кызыл өңдүү койлор. Мына токтулар, жаш малдар сатыкта, туугандар. Экинчи партия, булар дагы токтулар экен, э? Булар да токтулар. Машалла. 15 баш Көрдүңүздөр. 15 баш токту. Кызыккандар болсо көрүңүздөр, экинчи партия. Буларга да кочкор койдуңуз, койбодуңузбу? Коюлду буга дагы. Бир апта болду азыр. 3 партияга койгонбуз. Бир апта. Наркыларга да бир аптадан бери коюлуп турат Бир да. аптадан бери. Кочкорлорду бөлүп-бөлүп койдуңуздар. Ооба, буга 80, 80нин небереси коюлду. Буга 80. Баягы биринчи чыккан кочкорбу? Ооба, биринчи чыккан кочкор коюлду. Биринчи чыккан кочкор мына ушул экинчи партия токтуларга коюлуптур. Буюрса бир жума болсо эми акырын акырындап тил табышы эми тез күлөйт, туугандар, э? Токтулар дагы эттүү экен. Жаңы тиш жарып атабы? Булар дагы жаңы тиш жарып атат. 100% кызыл өңдүү токтулар, туугандар, кара марасы жок. Көк мүк, агалак андай мындай жок, куйруктары тик. Буларды канчадан коебуз бааларын? Буларды 30 000ден. 30 000 сомдон ушулардын баалары коюлду. Туугандар, мына көрүңүздөр. Жанагы биринчи партия экөө окшош эле экен, э? Окшош эле. Мына, көрүп коюңуз, жашы деле бирдей, бойлору деле бирдей, көрдүңүздөр, өңдөрү деле бирдей. Булардын 30 000, 2000 сомдон арзаныраак коюптур. Болбосо ушул экинчи партияны алыңыздар. Баракелде, мына дагы токтулар, жаш, жалаң жаш токтулар сатыкта да. Үчүнчү партия. Бул 13 баш, э? Бул 13 баш. Жанакылардай эле же бир аз бойлору чоңураакпы? Мына, сиздерге да чоң болуп көрүнүп атабы? Жалаң токтулар. Кочкор коюлдубу буларга да? Жок, коюла элек. А, үчүнчү партияга коюлбадыбы? Буга коюлган жок пока. Мына, үчүнчү партия кочкор коюла элеги десеңиздер, көрүңүздөр, туугандар, 13 баш. Булардын баалары канча? Булардыкы деле ошо 30 000ден эле. 30 000 сомдон. 28ден кылып, тарс эле 28ге кое сала береличи. Болду. Кочкор коюла элек, калган кочкорун коюп алат. Болбосо кочкор коюп бер десе, кочкор коюп беребиз. Болду, дагы 2000 сомдон дагы түшүрүп берди. Ооба, 28ден акча кылып коелу. 28 000 сомдон койду. Эгер кочкор коюп бер десеңиздер, баягы тогуз кочкордун бирөөнү тандаңыздарчы кана. Любойун коюп бере беребиз. Болду, ошону анан Акысы. сүйлөшө бересиздер, туугандар, э. Кудай кааласа. 28 000 сомдон койду. Эми көрүп турасыздар, куйруктары тик тик, мындай бою узундары дагы бар ичинде, көрдүңүздөр, кулактары узун, горбоносый Өтө болуп. узун алар. Негизи кара өңдүү жок окшойт. Жок, бизде пока жок. Мына, жалаң кызыл өңдүүлөр, 100%. Кана, камаңыздар. Мына, үчүнчү партия кетти, көрдүңүздөрбү? Төртүнчү партияда эки киши экен. Эми чындыгында мыналар чоң экен, э, чоң чоңдорунан экен токтулар, э, туугандар. 12 баш бул жерде. Буда широкийдин небереси кошулуп жүрөт. А, кочкор коюлду, э, буларга? Ооба, широкийдин небереси. Машалла, булар дагы бүт баары кызыл өңдүү токтулар. Бойлору бийик, чоңураак, мындай жиликтүүрөөк, чынын айтканда ушундай токтулар экен, э. Аларга караганда булардын бааларын канчадан коебуз? 35тен эле коебуз. 35тен, э. Болду. Широкийдин небереси жүрөт экен булар менен. Качып калган болсо, сиздерге жакшы, анда көрүңүздөр. Болбосо качырып бүткөнгө чейин сүйлөшөсүздөрбү, кыскасы, муну өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. 35тен ушу турушуна баасын койду. 5-10 күн турсун десе, коюп беребиз, дагы 5-10 күн тура берет. Болду, сүйлөшө бересиз. Сүйлөшөбүз ол жагын. Партия номер 4, жаш токтулар. Туугандар, үч баш кара токту бар экен. Булар дагы сатылат. Кара койду издегендер болсо, кара өң сүйүүчүлөр болсо, мынау токтуларды көрүңүздөр. Широкийдин небереси, бериз бурбай. Широкийдин небересиден качып атат, бул дагы жүрөт бир аптадан бери. Үчөө тең, э? Ооба. Экөө токту, бирөөсү кой окшойт, э? Бирөө могу кой, бери караган. Аркы эки тиштер. Жакшы экен. Чым кара экен да, бойлору да бийик бийик экен. Могу койдун бою да бийик экен. Куйруктары да тик. Широкийдин небереси коюлуп турат дейсизби? Ооба. Болду. Бойлору да бийик, бирок буларчы. Бийик бойлор экен. Почти 90го барат. Бааларын кандай кылабыз? Бааларын дүң 100 тоголок. Үчөөнү, э? Үчөөнү, э. Үчөөнү 100 000 сомго койду. Көрдүңүздөр, ушулар да сатылат. Үч кара бар экен болгону. Сиздерге токтуларды көрсөтүп бүттүк. Эми жаш козуларга кезек келди. Көрүп туруңуздар. Могул жерде болсо жаш козулар бурчка келип үйүлдү. Үйүлгөндө куйруктарын көрүп калдыңыздар, э? Мындай сулуу сулуу жаш ургач козулар бар экен. Ыйылык козулардан алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Канча баш? 14 баш. 14 баш ургач козулар. Мына, туугандар, э, көрдүңүздөр, сонун сонун козулар экен. Мына, жаккан болсо, мына козуларды бир көрүңүздөрчү. Бул бешинчи партия, э, кара койлордон сырткары, э? Ооба. Төрт партия токтулар чыкты, бир кийинкиси үч кара токту чыкты. Анан мыноолор чыкты, э, туугандар. Ушундай багалан козулардан эки партия бар. Багалан козулардын биринчисин көрсөтүп атабыз. Канчадан коебуз бааларын? Буларды 23 000 сомдон. 23 000 сомдон. Канча баш эле? 14 баш. 14 баш 23 000 сомдон. Кана, көрүңүздөрчү ушуларды. Эй, айдаң, айдаң. Кулак баштарын жакшылап көрүп алыңыздар ушуларды. Эң акыркы партия, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышыбыздын эң акыркы партиясы. Дагы жаш багалаң ургач козулар чыкты. Мынау козулар экен. Буларды да көрүп туруңуздар, э? Кана, көрүп коюңуздарчы. Канча баш булар? 15 баш. 15 баш козу. Кана, куйругун көрсөтөйүн. Могул жакта да. Бардыгы светлый. Бүт баары өңдүү козулар экен. 100%, э? Бардыгы өңдүү. Карасы андай мындай жок экен. Буларды канчадан коебуз, балдар? Буларды 21 миңден коебуз. 21 000 сомдон эң акыркы партиядагы козулар, туугандар. Багалаң ары бери айдаганда жакшылап көрүп алыңыздар, жаккан болсо сүйлөшүңүздөр. Улук байкенин бүгүн короосунда болдук. Буюрса, жалпысынан кочкорлорду, козуларды, токтуларды көрсөттүк. Баардыгы кулак башы светлый, кулактары узун узун козулар. Машалла. Кана, камай бериңиздер, жыйынтыктап коелу, туугандар. Улук байкенин короосунан бүгүн жалпы мына ушул короодон тогуз баш чоң кочкор, эки жаш Арнольдтун баласы, ошолор да мыкты экен. Жаш кочкор издегендер болсо, көрүңүздөр. Анан бир 70тен ашык ургачы козулар чыкты, токтулар и козулар. Почти чоң кой жок экен, э? Чоң жалаң жаш. Жок, койлор керек болсо дагы, мынакей, койлор турат, 50-60тай кой бар. Буюрса, жаккан болсо, келип ошо койлордон дагы продажга чыгарабыз. Онун козуларын дагы продажга азыр экран астында чыгара албай калдык. Короодон келип көрсөңүздөр дагы болот, буюрса. Буюрса, мурунку тартканда баягы койлор бар эле, моякта бир 10дон ашык партия чыгарды. Олар сатылып кетти, олар сатылган. Бизде видео силерге чыкканда эле, кудай кааласа, сатылат. Себеби сенин баягы күнжеленин баягы пайдасы бүткүл Орто Азияда, чет элден, мисалга, Америкада туруп көрүп атабыз, Израилда туруп көрүп атабыз, Москвада туруп деп. Ошол жактан негизи мигранттардан Алла ыраазы болсун. Азыр шанс бар, туугандар. Быйыл жем дагы арзан, чөп дагы арзан, смело арашан баштап ала турган жыл. Жылда мындай мүмкүнчүлүк жок болчу. Быйыл Алла Таалам баарыбызга жакшы мүмкүнчүлүктөр берди и бүт распродажа кылып чыгардык корону дагы, туугандар. Буюрса. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, сандан сапатка өтүңүздөр. Алла ыраазы болсун.